Ысык майга немени салып ийди? Суу, картошканы салып ийип, ошол майдан от чыкты да. Майдан от чыгып, сразу потолок күйүп баштады, анан эмне болду? Газ жарылды. Газ жарылды. Ошо ичинде резко эле моментально бир 2 мүнөттүн ичинде эле өрт чыгып кетти. Ошо жеринде милиция кызматкерлери иштеп атыштыбы? Иштеп атышты, бат эле келди. Биз эшикке чыгып, балдарымды алып алып эле чыктык. Улам-улам жарылатты да, 3 жолу взрыв болду, по-моему. Балдарымды алып алып, алсыраак алып кетейин деп парк жакка түшүп кеткенбиз. Ошол жерде отурдук, отурсак бизди милициялар өздөрүнүн машинасына отургузуп коюшту. Анан аяктан эме скорый алып кетти бизди. Биз машинада отуруп страшно, страшно. Саат где-то 1:50 чамасында өрт чыкты. Жарылды, сразу эле өрт чыкты дагы жарылды. Ичинде клиенттери да көп экен, адамдар отурган, тамактан отургандар. Сразу эле чыгышты. Бүгүн бири чыгып, эле баштаган кийин мен билгенден ал жерде балдар үч бала Кинотеатрына өзүнүн слагачасы менен келгенбиз бул жака. Ошол жерде саат 3:00 чамасында биз эркиндик Киевский көчөсүндө турганда Антошка автобусунда взрыв болду. Караганда взрыв жарылганда терезеден бир кыз ырылып чыгып кетти да. Ал биз чурка барып тез жардам көрсөтүп кызды безопасный зонага чыгарып эртерээк. Анан арыдан аябай күйүп аткан Антошка взрыв болуп атканына байланыштуу дагы ичинде адамдар болгон болчу. Биз кирип сырттан кайсы пострадавший болгон адамдарды чыгарып бардыгын гражданск машиналарга аябай көп болгондуктан гражданск машинага салып жада суу жерин машиналар келгенде суу жерин машиналарга салып жакын арадагы больницаларга жиберип атканбыз бардыгынчы. Ошондой эле элдерди аябай жабылып үйүлүп кеткендиктен радиус алыстырат жылдырган 50 метр 300 метр ары себеп дегенде кайрадан жарылуу болот да ичинде газ жарылып аткан болчу. Газ жарылып аткандыктан элдер жылдырып машиналарды сол тарапка регулировать этип атканбыз. Себеп дегенде бул жакта машиналар да пробковый затор болуп кеткен болчу. Ошол үчүн алар бат баттан иштегенге аракет кылды. Себеп дегенде бул жакта ичинде да элдер бар болчу да, биздикилер кайрадан кирип чыгып аткан болчу. Биз мен болсо 3-4 адамды жарандым жана суу жерин машиналарга киргизип аткан бардыгы. Киргизип жана менин досторум да күйөт атканына карабастан кирип баардыгын алып чыгып аткан, жакын арада больницаларга жеткизип аткан.